Байкагансыңарбы, кыргыздар көп сөгүнөт, аябай ачуу, аябай жаман сөгүнүшөт. Даже кичинекей балдар, кыздар сөгүнүшөт. Мен Инстаграмдагы комменттерди карайм да, ким мага жаман нерселер жазат экенчи, сөгүнүп сөгүнүп уят сөздөр мененчи ким жазат? Вот жаш балдар, жаш кыздар жазышат. Бирок мен сөгүнбөйм, эч качан сөгүнбөйм. Сөгүнгөн өтө туура эмес, өтө жаман нерсе. Себеби сен сөгүнгөн сайын адам ошо негативный сөздөрдүн энергиясын өзүбүзгө тартабыз. А эмне кылабыз негативный нерсеничи өзүгө тартып? Биз только позитивдүү нерселерди өзүбүзгө тартыш керекпиз. Ошол үчүн только позитивдүү нерселерди айтыш керекпиз. Вот кыргыздардын көп сөгүнгөнү, бул такыр туура эмес да. Биз, кыргыздар, позитивдүү эл болуш керекпиз. Америкада карасаңар, ким көп сөгүнөт, билесиңерби? Америкада ким көп сөгүнөт? Карылар аябай көп сөгүнүшөт, аябай көп мушташат. Биз, кыргыздар, каралардай болбойлу, биз, кыргыздар, актардай бололу. Актар аз сөгүнөт аябайчы. И алар сөгүнсө деле мынтип тамашалап, жөн эле речь катары колдонот да. А вот мынтип ачууланып сөгүнбөйт актарчы, аябай аз сөгүнүшөт. А карылар көп сөгүнөт. Биз, кыргыздар, актардай бололу. Биз актардан даже жакшыраак бололу, вообще сөгүнбөйлү, только жакшы нерселерди айталы, макулбу? Биз позитивдүү, акылдуу, күчтүү, билимдүү эл бололу. И вот баардыгыбыз тең сөгүнгөндү токтотолу, эч кандай пайдасы жок. Муну орустардан алганбызбы же кинолордон, бандиттерден алганбызбы, бул такыр туура эмес, макулбу? Биз, кыргыздар, билимдүү, позитивдүү эл бололу. Алга, Кыргызстан! Эй, Кыргызстан!